укрепление мира, которое здесь происходит, стабильности, это все-таки, конечно, ответственность государства. Мы со своей стороны, со стороны Организации Объединенных Наций, соответствующих ее подразделений, будем оказывать национальным нашим партнерам всю необходимую поддержку в этом плане. Тыныштык деген бул мына мекенибиздин жакшылануусу да. Мен ошентип түшүнөм да. Тыныштык дегенди бирге окуган, бирге болуп, жакшы ойногон, жакшы болгон. Тыныштык бул дост болуш, акыл жашаш. Тыныштык дегенди мекендин жакшылыгы, ынтымактуулугу жана бириккендигин деп түшүнөм. Кыргыз класс, өзбек класс. Biz жакшы окуйбуз. Баттуу кармандар, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн күн суук, себеби берекелүү күз экинчи айга өтүп жатпайбы. Бирок достор, силер капаланбагыла, себеби жаңы радиосу 20 мүнөт силер менен болмокчу. Радио Үзел биздин өзү негизи мектепте 8 улуттун өкүлдөрү окушат. Ошол улуттар арасында достукту, тынчтыкты, ынтымакты орнотуудагы эң жакшы каражат катары пайдаланып атабыз. Бизге бул мектебимизге шу эң эсек очунушу бизге Россиядан катта жардам болду. Бош жаштардын баары ушул жерде. Биз дагы сабактан чыгып, ушул жерге келип турабыз. Өзүмө жаккан бир кесипти алып кетем да бул жерденчи. Ушул кесип боюнча өзүмдүн үй бүлөмдү баксам, эли жерме кызмат кылсам деп ойлойм. Мен өзүмдүн опытымды ашырдым биринчиден, экинчиден. Ушул өзүм бир кесипке ээ болуп калдым деп эсептейм. Азыр эми мына продуктылардан жардам берип атат. Ун, майларды берип атат. Буга биз өтө ыраазыбыз, ыраазычылыгыбызды билдиребиз аялдардын атынан. Башка немелерден келген аялдар менен жакшы пикир алышуулар болду. Биз билбегенде олордон билип, жашылчалары боюнча, дары нерселер боюнча, ушулар боюнча көп пикир алышуулар болуп, билбегенде алардан билдик. Алты айнек, төрт эшик берди. Биз эң чоң пашмондойча айтканда жарым ал күнү өзү булар көтөрүп, буларга биз чоң рахматыбызды айтабыз. Биз илгертен ушул ынтымакта болгонбуз, азыр деле ушул ынтымак. Биздин атабыз менен булардын аталары дос болгон. Биз балдар менен дос болгонбуз. Эми биздин балдарыбыз балдар менен дос болуп атабыз. Ар бир элдер ушу мынашыны эгип канча жазы менен иштеп кыйналып ушу иштерди кылып анан мынашы эми ошону баары эмесин көрө турган алып калды ошо иштеги иштерин мээнеттин түшүмүн көрө турган алып калды. Бул жерден сүрөт тартканды сүрөт тартканды анан кийин Неме эмгектен куралдарын жасаганды үйрөнөм. Биздин жерибизде тынччылык, ынтымакчылык болсун дейли. Эч качан уруш талаш болбосун. Бештин төрүндөй берметтин өмүндөй берекелүү жери Кыргызстан. Атамекеним, ардактуу жерим, кырымдардан сени, кырдап келемин,
Мекеним менин, кымбатым жерим. Бүгүн сени сактап келемин. Ата мекеним, ардактуу жерим. Кылымдарга сени ырдап келемин. Мекеним менин.